Азыр эми элге да туурабы кабыл алып болуш керек. Себеби кичине өзгөргөн желеги чыгар. Эми баягы өзөгө деле өзгөргөн жок. Баягы мурунку эле желек. Болгону гана нурлар түзөлүп калды. Анан түндүккө бир эмес аны кошулуп калды. Чаң барагы баягы кичине чоңураак боз үйдүн гана чаң барагы болуп калды. Чечим эмес бүт ошомой да, бүт ошо мурда кандай болсо ошондой эле кырк куру кыргыз, нурлу ошомой болгон мурда ийре болсо түзөлүп калды, айырма деле жок. Ошол эле да. Мурунку эле түстөр калды, мурунку эле эмеси, мурунку эле түндүгүбүз болгону чаң барак гана бирөө кошулуп калбаса калган ошол эле мойдо. Эми андан да чоңдор бар, канат чоңойгон сайын көбөйө берет, ал төртөө эмес, бешөө, алтоо, жетөө, сегизге деле чоңоюп кете берет чаң барак.